بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى حمد سنالر بولسون دعا دردتردن إن أبزيلي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محمد علیہ السلام کا جنان صحابہ لارن بولسون. Hurmatlı Müslüman bir toğanım, Allah tebarek ve teala kerim etti Kur'an-ı Kerim'inde. Munday deydi. İnnellezîne kâlu rabbuna Allah summe istakâmu. İnnellezîne kâlu rabbuna Allah summe istakâmu. Rabbim Allah deyip, beni yaratkan Rabbim Allah deyip. Summe istakâmu, andan ki dinde, ibadette tüz bulgun adamdır. تتنزل عليهم الملائكة لا تخافوا ولا تحزنوا. Аларга жан берер кезинде периштелер түшүп мындай дейт. Келечектен коркпогула. Өткөн ишке өкүнбөгүлө. Ва абширу бил жаннати аллати кунтум туадун. Өзүңөргө убада берилген бейиш менен сүйүнгүлө. Нахну аулияукум фил хаяати дунья ва фил ахира. Биз дүйнөдө жашоодо жана акыретте силердин жакын досуңар болобуз дейт. Валакин фиха ма таштахи анфусукум. Силер үчүн бейиште көңүлүңөр каалаган нерселер бар. Валакин фиха ма таддаун. Силер үчүн ал жерде тилеген бардык нерсе бар. Нузулан мин гафур рахим. Райымдуу, кечиримдүү Аллах тарабынан зияпат иретинде даярдалган дешет. Көңүл бурабыз. İnnellezîne kâlu rabbunallâhu summe istakâmu. Rabbim Allah deyip Allah'ın yolunda, dininde tüz yaşayan adamdır. Tetenezzel aleyhimul melâikete lâ tehâfu ve lâ tehzenu. Can verir kezinde periştelir gelip alarga korkpogula. Ötkünge ökünbögülü. Kelişikten korkpogula. Ve ebşirü bil cennet leti kuntum duadun. Silerge uada belgen beyişmenin süyüngülü. Sen dinde tüz boldun. Kudaydan korktun. Baratırgan cerin beyiş. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Bul dunyoda silerdi korogon janaңарда болгон жана ахиретте да силерден жакын досуңар биз дейт периштелер. Walakin fiha ma tashtahi anfusukum. Бейиште силер көңүлөр каалаган бардык нерселер бар. Walakin fiha ma tad'un. Силер үчүн ал жерде тилеген бардык нерселер бар. Nuzulan min ghafur rahim. Rahimdu kechirimdu Allah tarabinan ziyafat үчүн даярдалган дейт. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Кудайдын кулдары. Аллах Таала берген нерселерге шүгүр кылуу бар. Ла ин шакартум ла азиданнакум. Эгер берген нерсеге шүгүр кылсаңар, зыяда кылып, ашыча кылып берем дейт. Алланын берген нийматтарына шүгүр кылуу. Кудайым сизди орозого жеткизди. Кадыр түнгө жеткизди, айтка жеткизди. Буга шүгүр кылуу ибадаттан кийин ибадатты улантуу. Урматтуу мусулман билген, орозобуздун кылган ибадаттардын кабыл болгон аламаты жакшылыктан кийин жакшыруу. Жакшылыктан кийин жакшылык улантуу. Бирок нанкөрлүк Аллах Таала Рамазан айына жеткизди. Бир ай таква деген сабакты алдык. Суусундуктан, тамак аштан, адал болгон нерселерден тыйылдык. Бирок куфр неме? Нанкөр адам орозо чыгыш менен баягы койчун таягы болуп, баягы жаман бузук жолдору менен арам жолдордо жүрүп калса ал Алланын берген нийматына шүгүр кылган болбойт. Аллах Куранда айтты: "Ва хуаллази жаала ал-лейла ван-нахара хилфатан лиман арада ан йаззаккара ау арада шукура". Жана Аллах зикир кылууну же шүгүр кылууну келтирүүчү үчүн адамда "Ва хуаллази жаала ал-лейла ван-нахара хилфатан". Кече менен күндүздү алмаштырып койду. Лиман арада йаззаккара ким шүгүр кылам деса ау арада шукура. Эмнени? Кече менен күндүз алмашып атат. Күнүңүз өтүп атат, өмүрүңүз өтүп атат. Алланы зикир кылууну же шүгүр келтирүүнү каалаган адамдар үчүн түн менен күндүздү удама-уда кылып жаратты Алла. Фуркан сүрөсү 62-чи аят. Имандуу бир туугандарым, Аллах Тааланын сүйгөн бенделери, пайгамбардын сүйүктүү үмөтү. Рамазан адатындай тез келди, тез кетти. Келгенден тез кетүүсү тез болду. Мына биз Куран айы болгон, сабырдуулук айы болгон, таква болгон ай, кайрымдуулук болгон ай, бир бизге мээримдүүлүк болгон ай, кумарыбызга каршы чыккан Кудайга кулчулук болгон ай,
başdalışı, şahır, mağfira, keçirim, dozoktan kutulu, Allah'ın rahmatı jağan ayminin koştoştuk, öttü. Бирок өткөн айда биз Аллах табарак ва тааланын өзүбүздүн амал китептерибизге көп нерселерди аманат кылып койдук. Жакшы сөздөр менен, жакшы амалдар менен, хатым Куран менен, хайр ихсан менен, садака фитир менен, зекет менен. Бирок урматтуу мусулман бир туган, ал казына биздин намай амалыбыз жабылды. Аллах Куранда айтат: "Яума тажри куллу нафсин ма амилат мин хайрин мухдара". Кыямат күнүндө ар бир жан өзү жасаган бардык жакшы жаман иштерин алып келинген абалда табат дейт. Али Имран сүрөсү 30-чу аят. Яума тажиду куллу нафсин ма амилат мин хайрин мухдара. Кыяматта сенин кылган бардык жакшылыгың сага намай амалда көрсөтүлөт, сага алып келип берилет. Юна урматтуу мусулман бир туган, жараткан Аллах Таала кайрылып мында: "Я ибади, о бенделерим. Я ибади, иннама хия амалукум", албетте бул силердин амалыңар. Жанагы амал китеп автору сенсин. Эй бенделерим, бу сенин амалың. Ухсиха, силерге так санап жазып коём. Сумма вафикум яха, кыяматта ошону эч кемтиксиз кайтарып берем. Фаман важада хайран фалиахмадиллах. Ким өзүнүн амал китебинде жакшылыкты тапса, Кудайыма шүгүр десин. Ал сеники. Ва ман важада гайра залик фала ялумна илля нафсу. Ким амал китебинде жакшылык таппаса, өзүнөн башканы жемелебесин. Ал сенин амалың. Менин намазымды, менин зекетимди сенинке жазып койбойт. Сенин тамеки тартканыңды, сенин насбайыңды, сенин бузукулугуңду башка адамдын китебине жазып койбойт. Имам Муслим риваят кылган хадис: "Рамазан суукун каама сумма фад рабиха фихи ман рабиха ва хасира фихи ман хасир". Рамазан бир дүң базар десең элестетин. Соуп таба турган. Ал бир сезон келди жана кетти. Ийгиликке жеткен жетти, соуп жыйнаган жыйнады. Уткузгандар зыянга учураганда зыянда ужурап кала берди. Урматтуу мусулман бир туган, Рамазан айында ким көптөгөн соопторду жыйнаган болсо, Аллах Таала альхамдулилла, Кудайыма шүгүр, Рамазанга жеткизди. Рамазандан кийин мына жумага жеткизди. Аллах Тааладан суранайык, Аллахым ошо Рамазандагы кылган хайр ихсандарыбызды, ибадаттарыбызды кабыл кылсын деп дуа кылалы. Аллах эч бир бенденин кылган амалын текке кетирбейт. Ал эми кимде ким күнөө кылган болсо, 30 күн ороза дагы эле кумарына, шахватына, өзүнүн ашказанына кул болуп орозо кармабастан өткөзгөн болсо, ал өзүнөн көрсүн. Бирок ага айтарым, урматтуу мусулман бир тууганым, үзүр кабыл болот. Аллах Таала тобоңду кабыл кылат. Аллах тобо кылгандарды сүйөт. Гаргарага чейин инна Аллах якбалу таубат ма лам югаргыр. Аллах бенденин тобосун гаргарага чейин жан бергенге чейин кабыл алат. Тобо эшиги ачык. Дагы эле эсиңе кел. Жаратканга жалбар. Аллах Таала бизди жана ар бир кемчилик кылган бенделерди кечирген бенделердин катарына кошкон болсун. Аллахум амин. Урматтуу мусулман бир тууган, бир ай таква деген ибадатты курдук. Эми ошончо аракет кылгандан кийин талкалаган бизге ылайык болобу? Орозо чыгыш менен салих амалдар жасадык. Машаалла, кыямда, кыраатта, хатму Куран, ооз ачарлар, көптөгөн салих амалдарды кылдык. Эми келип бүгүн бир жума өтпөстөн баардыгын талкалап коюу, жок кылуу эч бир мусулманга жарашпайт. Суроо: бүгүнкү темам мааза баадар рамазан. Рамазандан кийин эмне, кандай акыбалыбыз? 30 күн орозодон кийин эмне болот эми? Уландысы кандай? 30 күн орозодо алган таква сабагынын таасирлери, аламаттары, белгилери Шаввалда барбы? Келгиле урматтуу мусулман бир тууган, рамазанчыл болбойлу, раббаний бололу. Рамазандын кудайы Шаввал айында кудайы. Рамазан айында машаалла бардыгы таквадар, мечиттер толгон, таравилар, кыям, тахаджуд, улууду урмат кылуу, кичүүдү изат кылуу, тууган урукка ооз ачыруу башка рамазандан кийин бүттү. Ошондон урматтуу мусулман бир тууганым, рамазандан алган таква деген сабактын таасирлери кана? О кудайдын кулдары, келгиле өзүбүзгө бир ой жүгүртөлчү. Ар ким өзүнө ой жүгүрсүн. Өзүбүздүн бүгүнкү жашообузга ой жүгүртсүн. Коомго, айлана чөйрөгө ой жүгүртөлү. Орозодон кийин дагы амалдарыбыз оңолдубу?
Орозды тараздан алдабай тилең, жаман сайтқа кирбей тилең, тамек тартпай тилең, насбай чекпей тилең, көчөдө жүргөндө сөгүнбөй тилең, акарат кылбай тилең, чочун аялдарга карабай тилең. Ороздон кийин тилиң оңолдубу? Амалдарың оңолдубу? Адеп ахлакыбыз, мүнөзүбүз оңолдубу? Жүрүш турушуң түздөлдүбү? Ороздон кийин Рамазанда кандай бир тууган болдук? Улутка, урууга, башкага бөлүнбөстөн. Ороздон кийин акыбалыбыз ошондойбу? Орозда көп маселе кылдык. Көрө албастыкты таштагын, кызганууну таштагын деп. Бүгүн сурайлычы. Орозду алган жүрөк ошондойбу? Бирөөгө жек көрүү, кызгануу деген нерсе жокпу жүрөктө? Урматтуу мусулман, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисин караң. Пайгамбарга бир салават. Саллаллаху алейхи ва саллам. Пайгамбар айтты: "Фала таржиу бади куффарун йадриб бадукум риқаба бад". Имам Бухари ривайат кылган хадис Абу Бакр Сиддиктан. Аби Бакр радиаллаху таала анху. "Фала таржиу бади куффара". Мен өткөндөн кийин кафир болуп кетпегиле дейт пайгамбар. Кантип кафир болуп кетпегиле? "Йадриб бадукум риқаба бад". Бириңдин мойнуңду бириң алып, бириңди бириң өлтүрүп дейт. Мусулмандар бири-бирине кол көтөрүү, бири-биринин канын төгүү. Пайгамбар алейхиссалам менден кийин кафир болуп калбагыла. Имандан кийин да кафирликке кайтып кетпегиле дейт. Бириңдин каныңды бириң төгүп дейт. Имам Бухари ривайат кылган хадис. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам: "Ла завалу дунья ахвана аллах мин катли ражул муслим". Пайгамбар алейхиссалам: "Дүнйөнүн талкалап жок болуп кетүүсү жакшыраак бир мусулмандын каны төгүлгөндөн көрө" дейт. Бир мусулманды өлтүргөндөн көрө. Бир мусулманды өлтүрүп коюу. Урматтуу мусулман бир токон, коомдо караң, өзүнүн өмүр жолдошу бир балышка баш койгон балдарынын апасын балталап атат. Денесин кесип атат. Айван жасабаган нерсе бүгүн. Кайда баратабыз, эмне болуп атат? Анан мен мусулмандын перзентимин дейсиз. Кудайдын кулдары. Орозонун кабыл болгон аламаты, урматтуу мусулман бир туган, орозодон кийин жүрөктөрүбүз таквага толгон болсо. Бир ай таква деген сабакты алдык. Таква Аллах Таалыдан коркуу, Алланын шариятына амал кылуу, Алланын бергенине ыраазы болуу, Аллах Тааланын асына барууга даярданып эле. Урматтуу мусулман бир туган, таквадар адам ал оңолгон адам, коомдо оңдой турган адам. Таквадармын деп кээ бирлер айтат да, Кудайыма шүгүр мен Кудайдан коркоом дейт. Таквар адам, таквадар адамдын аламаты ал өзү оңолгон, коомдо оңдойт. Кайдыгер болбойт. Пайгамбар саллаллаху мен раа минкумул мункара, араңарда кимиңер туура эмес ишти көрсө, фали гойр биядик, барып колу менен токтотсун дейт. Фа иллам ясати колу менен токтот, фа билисан тили менен айтсын. Фа иллам ясати тили менен айта албаса, фа би калбихи жүрөгү менен кайгырсын. Вазалика дафу иман, бирөөдүн туура эмес кылык жоругун көрдүң, тамеки тартканын, насбай чеккенин, арак ичкенин көрдүң, кол көтөргөн, ошону барып колуң менен тилиң менен айта албастан жүрөгүңдү кайгырып, ушуну токтото албадым, ушуга туура багыт бере албадым деп тынчың кетсе, сенин күчсүз иманың бар экенине далил. Урматтуу мусулман бир туган, таква, бир айда таква алган мусулмандын аламаты ал мусулмандын колудан, тилиден башкалар зыян көрбөйт. Ал муслиму мен салим ал муслимуна мин лисанихи ва ядихи. Мусулмандын колудан, тилиден башкалар саламатта болсо. Өзүбүздөн сурайлы, мен тилим менен башка кыза бербедимби? Колум менен башка бирөөгө зыян жеткизбедимби? Рамазанда алган таквадан таасирлери барбы? Аллах жолунда болгон менин бир туугандарым, диндештерим, мекендештерим, сүйүктүү пайгамбар алейхиссалам үммөтү. Рамазан айы биз менен коштошуп кетти. Бирок урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах табарака ва таала келерки Рамазанга бизди жеткизеби же жетпейбизби? Келерки Рамазанда барбызбы жокпузбу? Аллах Таха сүрөсүнүн 52-нчи аятында: "Илмуха индаллах инда Рабби фи китабин ла йадиллу Рабби ва ла янса". Алар жөнүндөгү илим Раббимдин алдындагы китепте. Раббим ал китепте адашкан эмес же эч нерсени унуткан да эмес. Келерки Рамазанга жетебиз жетпейбизби? Анын илими Аллах Таалада. Эч ким билбейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, Рамазан өткөндөн кийин ибрат алына турган сабактар. Өткөн Рамазандан биз үчүн алына турган ибрат сабактар. Рамазанда урматтуу кубанып жашадык. Машалла, бирге ооз ачтык. Бирге таравида болдук. Мечиттерибиз толуп кетти. Сыртка чейин, э?
Ал күндөр өтө таттуу ибадат болгон. Хатым Куран болгон. Сааттап сааттап бул жерде маселе айтылган күндөр өттү. Бирок ал күн кайра бизге келбейт. Ал күн кетти коштошуп. Бирок урматтуу мусулман бир тууган, ошол күндө жасаган амалдарыбыз амал китептерибизде калды. Жакшы болсо жакшысы, жаман болсо жаманы. Ушундай күндөр өтө берет, айлар өтө берет. Ал сени менен мен өмүрүм өтүп жатат. Ар бир күн өткөн сайын биз мүрзөгө жакында барабыз. Фудайл ибн Ияз деген Абу Ханифанын досу бар экен. Фудайл ибн Ияз. Ияздын баласы Фудайл деген. Бир күн 60'ка кирген аксакал менен ассаламу алейкум көрүшүп, жашыңыз канча деп десе 60'тамын дейт. Аксакал 60 жылдан бери мүрзөнү көздөй баратыпсыз дейт. Жетейин деп калыпсыз дейт. Жетериңизди эч ким билбейт дейт. Аксакал карап туруп, инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Бардыгыбыз Кудай үчүнбүз, Кудайга бир күн барабыз дейт. Бул аяттын маанисин билесиң десе, бул аяттын мааниси албетте ар бирибиз Кудай үчүнбүз, Кудайга бир күн барабыз десе, жок, мунун мааниси мындай дейт. Кудайга барарын билген адам дейт. Кудай Таала берген өмүр жөнүндө сурарын билет. Кудайга барарын билген адам Кудай Таала берген нимат жөнүндө сураганын билет. Кудай Таалага барарын билген адам эртең Аллах Тааланын астында туруп, бардык нийматка, өмүрүнө, жаштыгына, акылына жооп берерин билет. Сенин Кудай Тааланын суроолоруна жообуң даярбы дейт. Мен 55 жылдан бери, 56 жылдан бери кабырга баратам. Сиз 35 жылдан бери, сиз 38 жылдан бери, сиз 40 жылдан бери, бирок жараткан Аллах Тааланын астына барган кезде Аллах Тааланын суроолоруна жооп берүүгө даярбыз, бул башка маселе. Ар ким өзүнөн жооп издейт. Хасан аль-Басри айтат, рахматуллах алейх, Хасан аль-Басри, ибн Адам, эй адам баласы, инна ман таямс, сен күндөрдөн турасың. Иза захаба яумук захаба баадук, бир күнүң кетсе сенин бир бөлүгүң кетти дейт. Эй адам баласы, сен бир канча күндөрдөн турасың, сенин күнүң кеткен сайын сенин бир бөлүгүң кетти дейт. Урматтуу бир туугандарым, Рамазан айында коштошкондон кийин адамдар эки тайпага бөлүнөт экенбиз. Биринчи тайпа Рамазан айында машалла аракет кылды, иштихат. Колунан келгенче ибадат кылды. Таат ибадатта, хатму Куранда, ооз ачардыкта сажда кылды, кыямда турду, Куран окуду, зекетин берди. Бирок урматтуу мусулман бир тууганым, орозо чыгыш менен биринчи тайпа адам күнөөгө батып кайра баягы кейпине келип калды. Бир ай иман менен, Куран менен, башка Аллах Таалага жакындата турган көптөгөн ибадаттар менен өткөрдү. Кудай сактасын, орозо чыккандан кийин баягы кейпиге түшкөндөн болбойлу. Алар таат ибадатты, сооп иштерди мезгил мезгил менен билет. Рамазан айы өзгөчө ибадат айы. Орозо чыккандан кийин бая Кудайдан коркуу жок, Куран жок, нафска каршы чыгуу жок. Алар башына бале түшкөн кезде, кырсык болгон кезде кудайлап калат, түлөө берип калат. Алар бир гана мезгил мезгил менен ибадат кылат. Урматтуу мусулман туга, анда ороздон бир пайда барбы анда? Алар орозонун чыкканына кубанат. Кээ бир инсандар ох наконец-то дейт. Эмне үчүн? Түрмөдө жаткан адам түрмөдөн чыккан сыяктуу кубанат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ал муъмину фил масжиди кассамаки фил ма. Имандуу адам мешитке келген кезде суудагы балыктай кубанат дейт. Вал мунафику фил масжид, мунафик адам, эки жүздүү адам фил масжид мешитте каттайри фил кафас, капаска камалган канаттуудай дейт. Салам бериш менен мешиттен качат. Такбир айтылыгы шарт келип кошулушу мүмкүн. Рамазан айында да ошондой. Кээ бир адамдар орозонун чыкканына түрмөдөн чыккандай сүйүнөт. Баягы эле атың өчкүр бутылкалардын жанында отурат, рюмкаларды кагыштар, баягы эле тамеки тарткандыгы, баягы эле насвайсы, баягы эле интернетте туура эмес сайттарда, баягы эле жаман кинолор менен. Бул урматтуу мусулман бир тууган Рамазандан пайда алган жок. Бул Рамазандын ры деген рахматынан да эч бир насип алган жок. Рамазандан таква деген сабактын тысын да алган жок бул. Эгер Рамазанда сен Кудайыма шүгүр,
30 күн тақвадар болдың да. Ороза чыққаннан кейін баяғы бұтылған жанды отырсаң. 30 күннен кейін баяғы елі қылық жорығың болса. Екінші адамдар, мұсылман, екінші тайып адам, ороза чыққан кезде өкінет. Ох, көп ибадат қыла алмай қалдым. Қандай ұлу ай, ибадат айы, Алланың рахматы жаған, мағфират айы, дозақтан құтылушы айы, қоштош деп өкінет. Алар руматы мұсылман бір туған, орозаны чынығы қармашқан, чынығы қиямда тұрған, чынығы тақва деген сабақтан. Эми урматы мұсылман бір туған, өзің-өзің сұрау бер, жоу бер, сен қайсы тайпаға қошыласың? Екі тайпаның кімісін едің сен? Орозаны шыққаныға өкініп жатасың ба? Көрек ибадат қылсаң болу тілі, көрек дағы қайрымды қылсаң болу тілі, көрек хатым құран қылсаң болу тілі. Жерас елі болды дегеннен бе? Қайсы тайпаның екеніңді? Жауапты өзіңнен ізде. Аллах тағала Құранда айтады: "Ам нәжәлиллезина аману ва амилус салихат кәлмуфсидин фил ард?" Же біз иман келтіріп, салих жақсы амалдарды қылғандарды жер бетінде бұзулық қылушылар менен тең қылып қоямыз ба дейді. "Ам нәжәлиллезина аману ва амилус салихат?" Алланың барлығына білген иман келтіріп, салих Аллаға жаққан амалдарды қылғандар менен жерде бұзуқылық қылғандарды тең қылмақпыз ба дейді. Же болса тақва кішілерді ұпластар менен тең қылат бекенбіз дейді. Екеуі тең болмайды. Ұпластың жолы басқа, бұзуқының жолы басқа, фасықтың бошы басқа. Құрметті мұсылман бір туған, Аллах тағаладан үміт қылам, бұл мешітке келген әрбір бір туғаным Рамазан айында тақва деген азығын алған, Рамазанда Аллах тағаланың фарз қылғанына иман келтіріп, соғып Аллах тағаладан үміт қылып, тақва, хидаят сабақтарды алып, ораза мен қоштошқан бенделерден болуыңызды Аллах нәсіп етсін. Амин. Ова, бір ай хатымы Құран қылдық, қиямда тұрдық, дуа қылдық, жетім жесірге қолдан келген жардан бердік. Келемі, біраз тұрда өзің өзің сұрау берші. Құрметті мұсылман бір туған, саудагерлердің де сезоны бар. Кейбірлер айтады, мол тауардың сезоны өтті дейді да. Саудагерлер сезон келген кезде, сезон бүткеннен кейін тиынын алып есептейді. Емне пайда көрді, емне зиян болды, қайсын алыпсы пайда болады. Ошол сияқты Рамазан шыққан кезде, Рамазандан біз бұл таат ибадат Аллах менен болған сауда қыла тұрған мезгіл еле, сезон еле. Өзімізге өзіміз сұрау берелікші, емне пайда көрдік? Қайсыны дағы бекем қармасақ болады екен? Мен өзгереді екенмін. Машалла. Тамекі тартпай өткізсем болады екен бір айда. Насыбай тартпай өткізсем болады екен. Ақарат қылмастан, сөгінбестен, қарғыш айтпастан, біреуге күн қызғанбастан өтсем болады екен. Ұрытқа ұруға бөлінбестен, фитна қылмастан жассаң болады екен. Бірақ құрметті мұсылман бір туғаным, қарайлы, емнеде пайда таптық, емнеге зиян қылдық. Саудагер ошондо кейде өзінің компаньонуну эманат қой. Эй, сен мону қанчаға саттың, қандай таптың деп. Инсан өзінің нафсыға ошондой сұрау бериш керек. Өзіңнің шерігіңнен қатуырақ сұраған сияқты нафсыңнан сұра. Эй, бенде. Құрметті мұсылман бір туғаным, бізге ақыретке болған тижарат маусымы, мезгілі сезон өтті. Бұл тижарат түбөлік қала тұрған. Мұнда біреуді біреу алдау жоқ. Қайрымдылық, берекет, ибадат, Құран, дуа болған бір ай менен қоштоштық. Кегіле, емне пайда таптық, қандай игілікке жеттік, Рамазанда не пайдалық. Емі ошо Рамазанда алғанның тәсірлері Рамазандан кейінгі ай Шаввал айы. Сілеге түшінті, марттан кейін апрель. Мартта алған сабақтар апрельде тәзірі бар бұ? Әр біріміздің жүріштірушіңізді. Өткен сабақтарды айттым, Рамазан чынығы ораза, ораза шыққаннан кейін болады дедім әлі. Оразадан кейін, оразаның тәзірі тақпасы бар бұ? Чынығы намаз бештен шыққаннан кейін, намаздың тәзірі. Башқа менің болған мамілеуізді бар бұ? Рамазан өтті. Машалла, Рамазанда ибадат қылған, түз жүрген, қайрымдылық қылған, жақсылықта жарышқандар, машалла, үш күндік тарауиға қатысқандар,
Allah Kur'an'da dedi. Kul inna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin. Kul aytqın ey Muhammed. İnna salati. Aytqın menim namazım. Ve nusuki kurmandığım. Ve mahyaya ve mamati jaşoğum jana ölümüm alamdardın jalğız Rabbisi Allah üçün. Namazında, ibadatında jaşoğun Allah'ın razılığı üçün. Bendege başka kulğa körünür. An'am suresi 162. ayet. Allah Teala aytat: "Ve umirna linuslima li rabbil alamin." Ve umirna jana biz alamdardın Rabbisine moyun sunuğa buyurulduk. Kimge başlayız? Alamdardın Rabbisi Allah Teala'ğa moyun sunuğa buyurulduk. An'am suresi 71. ayet. "Ve'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." "Ve'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hicr suresi 99. ayet. Jana saga ölüm kelgenge çeyin Rabbına gana ibadat kıl. Ölüm kelgenge çeyin. Ramazan çıkkanga çeyin emes. Allah Kur'an'da aytat: "Ve'bud rabbaka." Rabbına ibadat kıl. Kulçuluk kılgın hatta ya'tiyakal yaqin. Çınığı, çındık bolgon ölüm kelgenge çeyin. Oroza çıktı bol demez. Oroza çıktı degen hiç kim beşke jolunup algan jok. Allah Taala akırımızdı bakayır kısın. Akırında kanday ötöz. Hasan al-Basri rahmetullah: "İnna Allah lam yec'al lil amel mu'min ecelen." Allah Taala imanduların amalına bir acel mühlet koygan emez. Cuma namazı cumasına bir jol farz bolat. Ramazan yılına bir ayda bir farz bolat. Hac ömründe bir jol bolat. Bırak Kudaydan korku takva ölü daim olur da. 24 saatin 23'ü emez. Ce bir gana Ramazan daim emez. Ce meçke gelgen demez. Takva daim Kudaydan korktu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem izâ mâte ibn âdem in kat'a amaluh. Adam balası ölgünde bardık amaldar üzülüyordu. Toktaydı. İlla min selas üç nerseniki. Sadaka cariye, Allah yolunda kılınan, toktuğun kayrımlılık yolunda son, köprü salsan, köşet oturgusan, meçhiz salsan, mektep salsan, yolunda son, su çıkarsan. Ce artından dua kılatırgan perzentler. Artından milyoner mandatı var perzent degen yok, minister perzent degen yok. Ce advokat, ce yurist degen yok. Baldarımızı yurist kılvatavuz, angilsini yurist kılvatavuz, biznesmen kılvatavuz. Bırak, baldarımız artımızdan dua kılgandı bile bu. Baldar da imam menen tarbiye kıldık bu. Балдар чоң ойсо, бой өссө, килограммы чоң ойгондо мен бала багып тарбия кылып атам дейт. Сен баланы багып атасың, тарбия башка нерсе. Урматтуу мусулман бир тууганым, ибадат үчүн белгиленген бир число, белгиленген ай жок. Белгилеген мөөнөт да жок. Ороза чыкты болду, жумадан чыктым бүттү эмес. Ruh Allah bergen candı taslim kılganga çeyin ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Rabbine ölüm kelginge çeyin ibadet kıl. İnnellezine kâlu rabbuna Allah. Min ayet benim başladım. İnnellezine kâlu rabbuna Allah sümme istekam. Rabbim Allah de Allah yolunda ibadette dinde tüz bulgun adamlar. Tetenezzelu aleyhimul meleike. Cem verir kezimde periştiler tüşüttağın. Ellâ tekâfu ve lâ tehzanu. Kaygırmağın. Kelecekten korkma. Ötkünge ökünbe. Ve abşiru bil cennetler kündüm tuadun. Silerge vada verilgen beyiş menin süyüngüle deyip süyünçüleydi. Fussilat suresi 30. ayet. Musulmandan talap kılıngan derse urmatlı Musulman bir tuğanım. Cahşı amaldardı daim ulantı. Allah dalaga colukkanga çeyin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayet. Bir ökeldi. Ya Resulallah maga nasihat kılın dedi. Gelin. Damla maga bir nasihat kılıp koyun dedi. Bu sahaba gel peygamber ya Resulallah maga bir nasihat aytın dediler peygamber aytı. Kul amantu billah summa istakim. Allah'a iman keltirdim degin dagın iman joldu tüz bol dedi. İman joldu bekem bol dedi. Kudayga işendin mi? Kudaydan kork. Kudaydın buyurgun atkar. Kuday Taala tıyı salgan nerseden tıyıl. Her bir işinde Kudaydın razılığını izle. Hurmatlı Müslüman bir tuğanım. 11 ay işte pensiyaga çıkasına. Durab 60 yıl 65 yıl iştep pensiyaga çıkasın 30'ka çıkasın. Birok ibadatta pensiya 30'ka degen nerse jok. Es alıp degen jok. Aa men es alıp keleyin Antalya'ga barıp cuma jok deysin be. Ha? Ramazan bitti es alıp deysin be. Dinimize hurmat ibadatta dinde rahat alu
же пенсияга чыгуу, же отпускага чыгуу, демалыш жок. Имам Ахмад рахматуллах алейхи мындай деген экен, кыйла лил имам: "Я имам, мата раха?" Исалуу качан деп тур. Эй имам, 4 мазхабтын бир башчысы. Имам Ахмад, качан исалуу рахат болот десе, кала: "Инда аввал кадим кадам назаху фил жанна." Бейишке биринчи кадамыбызды астанадан атты өткөн кезде ошо жерде исалуу болот. Аллахым баарыбызга насип кылсын. Амин. Качан экен? Бейиш астанасын атта биринчи кадам койгон кезден баштап иншааллах неме башталат экен? Ва бисал каум аллазин ла яарифуна Аллах илля фи Рамадан. Кандай жаман коом, кандай жаман адам, кандай жаман акылсыз инсан Аллах Таалан бир гана Рамазанда тааныган. Бир гана Рамазанда Кудайдан корккон. Бир Рамазанда гана Кудайга жакшы кулчулук кылган эң жаман коом. Кана мечитти толтурган жамааттарыбыз. Мечитке батпай кетти эле, кыйгыры о эшикти алдыга туруп алат машаалла. Подвалга батпайт. 27-нчи күнчү кадыр түнү. О машаалла. 3 күндү хатымда турган жамаат. Ороза тускан, таравага катышкан, хатымы Куран кылган, айт намазы окуган бир туугандарым айтарым: "Я юхаллазина аману атиуллаху ва атиур расула ва ла тубтилу амвалакум". О иман келтирген бендилер, Аллага баш ийгиле, пайгамбарга баш ийгиле. Жасаган амалдарыңарды текке жок кылып бербегиле. Рамазандан кийин баягы кейпиңерге кайтып. Орозоңорду, кыямыңарды, дуаңарды, хатымы Курандарды Рамазандан кийин Аллах фарз кылган нерселерди таштап жок кылып бербегиле. Урматтуу мусулман бир тууган, жакшы сооп амалдар жаман нерселерди жоюп жок кылат. Ошондой эле жакшы сооп амалдар сиздин кылган жамандык каталарды жоюп жок кылат. Ошондой эле кылган жаман кылык жоорук жакшылыкты жоюп жок кылат. Рамазанда алган такваңызды эми акырына чейин бекем болуңуз. Бирок урматтуу мусулман, сиздерден суранарым эч качан рамазанчыл болбогула. Рамазанда гана Кудайды таанып, рамазанда гана таква болуп, рамазанда гана нафсыңды жеңген бендине болуп, рамазандан кийин нафсыңдын, курсагыңдын, ашказаныңдын кулу болуп калбаган. Же болбосо бир гана рамазанда мечиттин жолун билген адамдардан болбогула. Бирөөдөн сураптыр да, алымдан: "Ражаб айы жакшыбы? Шаввал айы жакшыбы? Рамазан айы жакшыбы?" десе, сен шаввалчы да болбогун, рамазанчы да болбогун, ражабчы да болбогун да кудайчыл болгун. 12 айда кудайдын айы. Кудай таалага 12 ай кулчулук кылгын. О, рамазанда тоба кылган бир тууганым, тобаңды уланта бер. Рамазанда кылган күнөөлөрүнө өкүнгөн инсан бул айда да өкүнө бергин. Кээде арак ичип мас болгон бир тууганым, рамазанда 30 күн атың өчкүр арактан, арактын эже сиңдисине пиво винодон алыс болдуң эле го, кел калган өмүрүмдү ошондой өткөзгүн. Эмне үчүн рамазандан кийин сен 30 күн нафсыңды жеңет экенсиң, тамексиз, насвайсыз, ичимдиксиз өткөздүң го? Орозодон кийин да өткөзсөң болбойбу ошону? Бир ай алган сабагыңды 11 айга ишке аштырсак болбойбу? 30 күн тамеки тартпастан өпкөсү тазаланды машаалла. Тамекинин кулу эмес экен го, эрки бар экен. Калган айларда тамекисиз жашаса болбойбу? Рамазанда 15 саат 14 саат насвай чекпедиң, сен насвайсыз жашаса болот экен го? Билгиле о Кудайга тоба кылган бир тууганым, орозодогу тобалардын кабыл болгон аламаты орозодон кийин улантып кетсек. Рамазан бүттү, бирок дуанын мезгили бүткөн жок. Рамазан бүттү, такванын мезгили бүткөн жок. Рамазан бүттү, Куран окуганын мезгили бүткөн жок. Рамазан бүткөн менен, урматтуу мусулман бир тууганым, ибадат эшиктери дайым ачык.
Beş vakit namazımız var. Cuma namazı var. Allah Kur'an dedi. Hafizu ala salati ve salatul usta. Ve kumu lillahi qanitin. Hafizu ala salati ve salatul usta. Namazın ardı saktakla. Namazın ardı bekem bulgula. Ve salatul usta ortongu namazga. Ve kumu lillahi qanitin. Allah Ta'ala'a kıyamda durup bekem bulgula. Hürmatlı Müslüman bir tuğanım. Afzalu salat ba'dal fariz salatul leyl. Peygamber aytat. Farzdan kiyinki en jakşı namaz tünkü namaz deydi. Tünkü namazımız bar mı? Oruzda turduk ko, tursak bolatken ko. Özbeklerge turup attın, kolundan keletken. Peygamber aytı, innel amel torazı fiha alallah. Düşenbi, payşenbi günü amaldar kötörüler. Peygamber oruzda kırmaytılar. Oruzda bütkünminin düşenbi, payşenbi oruzda var. Her bir aydın 13, 14, 15'i var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Hurayra'ga sum salasa ayya min kulli shahr ar ayda 3 gündən qarma degen negizgi Şavval ayiga keldik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Şavval ayı hazır. Şavval ayında kimde kim 6 gün oruza qarmasa orozadagı 30 gün menen amaldar oŋğa jüre turgan bolsa 1 yıllık oroza bolot deyt. Şavval ayının orozasını qatarına 6 gün qarmasaŋız da bola beret. Ajıratıp ajıratıp Şavval çıkkanğa çeyin 6 gün qarmasaŋız da bola beret. Birok kebir adamlar sünnet Peyşembi, düşembi gün oruza karmap jürgöndör Şavvalды başkaga jıldırış керек. Adattagı orozuňyzdan taşkar bolsun. Kebirler ar bir aydın 13, 14, 15 oruza karmap jürgön bolsa Şavval mundan taşkar bolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kimde kim Ramazan çıkkandan kiyin Şavval ayında 6 gün oruza karmasa 30 gündü karmagan adam 6 gün karmay albaybu. 1 yıldık orozuň soğun alat deyt. Allah Teala barın ardı uguçu belirine aksın. Ukkan ayet hadiske amal kılı nasip etsin. Şavval ayda da 6 gün oruza karmadı. Barızga nasip etsin. Oruzda alkan savaktarız inşallah. Aylana çöğrede köçüge çıkardı. Oşu oruzdanın tesirini körelim. Amin. Allahümme affilena zunubana. Ve keferana seyyiatina ve tavaffana ma'la birar. Bir rahmetke. Bir rahmetke.